Жаңы бир платформа менен тааныштырып кетейин. Бул жерге email жазасыздар, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге алты цифрадан турган пароль коесуздар, бул жердеги кодго тийбейсиздер, бул жерге Телеграм username жазып, анан «Регистрация» деген кнопканы басасыздар. Мына, достор, кирип алгандан кийин бизге ачылат. VIP 0да задание аткарып, күнүнө 0,15 центтен иштесек болот экен, 28 күн иштеп берет экен. Ал эми VIP 1ге 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 20 центтен иштесек болот экен, 28 күн иштеп берет экен. VIP 2де дагы 50 доллар салып, күнүнө 11 доллар 25 центтен иштеп берет экен, 28 күн. VIP 3тө 100 доллар салсак, күнүнө 23 доллардан иштесек болот экен. VIP 4тө 300 доллар салсак, күнүнө 70. VIP 5те 700 доллар салсак, күнүнө 168 доллардан. VIP 6да 1900 доллар салсак, күнүнө 460 доллардан, ушундай кылып иштесек болот экен. Ошолор жөнүндө айткан. Мен, албетте, VIP 1ди сатып алдым. Задание аткарабыз. Бир задание 0,44төн төлөйт экен. Азыр дагы экинчи заданияны аткарабыз. Эки, төрт задание аткарат окшойбуз. Үч, төрт. Болду, заданияны аткарып бүттүк, достор. Биздин балансыбызда канча болуп калды? 112 болуп калды. «Withdraw» деген жерди басып, мынакей, мына «Submit» деген жерди басып, адрес киргизип алабыз. Бул жерди басабыз. Эми адрес алып келебиз. Адрести Trust Wallet алабыз. «Получить» деп адрести алдык. Анан бул жерге адрес коебуз, анан бул жерге алты цифрадан турган паролду коебуз. Паролду койдук, анан «Submit» ти басабыз. Болду, достор. Эми бул жерге жазабыз 2,20 цент деп, бул жерге паролду жазабыз. Паролду жазып алдык. Эми «Submit» ти басабыз. Мынакей, акчабыз чыкканга кетти. Сиздер регистрация болгонуңузда да 100 доллар берет, 10 доллар саласыздар. 12 болгонунун себеби баягы биз иштеген 2 доллар 20 цент менен 12 доллар болду. Биздин акчабыз түшүп келди, достор. 118 бар болчу, приравнивать этебиз. Мынакей, 120 болуп, бизге 2 доллар 20 цент түшүп келди. 2 доллар 20 цент 1900 192 сом. Мына ушул сайттан түштү. Акчасы чыкты, достор. Эми бул жака кандай кылып акча салабыз? Бул жерди басабыз, бул жерден адрести копировать этип алып, ушул 10 доллар менен баштасаңыздар болот, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Бул жерден копировать этип, акчаны салганыңыздардан кийин, анан бул жерди басып коесуздар. Анан виптер боюнча жана да айтып кеттим, беш задание аткарат экенбиз, 0,44төн төлөйт экен, 28 күн иштейт экен. 10 доллар салсак, күнүнө 2 доллар 20 центтен иштесек болот экен. Андан кийин 100 доллар берсе, 50 доллар салып, күнүнө беш задание аткарып, күнүнө 11,21ден иштесек болот экен. VIP 3тө 100 доллар салып, күнүнө 23 доллардан иштесек болот экен. VIP 4тө 300 доллар салып, күнүнө 70 доллардан иштесек болот экен. VIP 5те 700 доллар салып, күнүнө 168 доллардан иштесек болот экен. VIP 6да 1900 доллар салып, күнүнө 460 доллардан иштесек болот экен. Ушундай экен, достор. Реферальный системасы үч уровеньден төлөйт экен. Бул жерден адресиңиздерди, реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алсаңыздар болот. Биринчи уровеньден 12, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат. Ушундай, достор. Көрүңүздөр иштеп, риск бар экенин унутпаңыздар. Риск бар, бирок иштегенге да болот, иштегенге дагы болот. Ошол ким кааласа, иштеп көрүңүздөр. Риск бар экенин унутпай иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, бар болуңуздар, тынч болуңуздар.